Жалпыңыздарга ассаламу алейкум, биздин Аалам Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы эле биздин мусулман бир туугандар, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздерге Ордолу Ош шаарындагы Жапалак унаа базарынан жагымдуу суктама айтабыз. Бүгүн 2023-жылдын 8-октябрь күнү болуп калды, апта күнгө жекшемби. Туугандар, бул чыгарылыш өтө көптөн күткөн чыгарылыш десем дагы болот, себеби көпчүлүктүн суроосу боюнча мына ушул жалаң Мерседес унаалардын алдында сиздерге тааныштырабыз. Бул чыгарылыш Мерседести сүйүүчүлөр, бул сиздерге өтө пайдалуу болот дейм. Себеп дегенде, баалары кандай болуп атат деп биздин көрүүчүлөрүбүз көп сурайт. Ошондуктан мерстердин баасы, мерске эми бул чыгарылыш жалаң мерседестер болот. Андыктан биз менен бирге болуңуздар, бүт каналдарды, мына ушул чыгарылышыбызды бүт группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Биз буюрса, бисмилля, ишибизди баштадык. Мына жерде 210дон баштайбыз, 210, туугандар. Так, бул 210дун чыгарылган жылы 2001 дейт, кыймылдаткычынын көлөмү 2,8, баасы болсо 10 500 АКШ доллар. Байланыш номери. 2,8, 210, Ош шаарынын номеринде. Айландырып дагы бир көрсөтөйүн. 10 500 беле? Болду, 10 500, 10 500, 10 500. Биз алдыга жылабыз эми. Так, туугандар, мен ар дайым эле айтамын, сиздерден бизге эң чоң колдоо бизге катталып, ушул чыгарылышыбызга бир лайк басып койсоңуз, бизге аябай жакшы болот. О, ака, азыр келем, азыр келем ушул жака. Могул жерде Мерседес канча болуп калат? Бул мурдасы баасы башкача го. Так, кийинки Мерседес унаасы, туугандар, бул мерс канча болуп калат эле бул, ака? Эшка жо, булар бөлүнөт го баягы 200, 200. Канча эле, ака, бул? 202, 207, 213, ошондой, 213. Из Корея дейт. Так, жылы 2018, объем болсо 2. Байланыш номерлери, эгерде керек болсо, 502 менен 611 995. Аалам Кабар деген авторитет фаворит. Тынчыңыздарды алдык. Пробеги канча? 58 000. 58 000. Салон жак мынандай коричневый түстө экен, туугандар. Так, рульду караңыздар, мультируль. Бул жагын караңыздар, монитор аябай чоң экен, сплошной. Ички салон жагы, үстүндө болсо люк дагы бар, свеж. Бул Кореядан келдиби? Кореядан келди. Кореядан келиптир, Кореядан келди дейт, туугандар. 213 болду, ака, соодаңыздарды берсин. Бул жакта болсо 124, туугандар, 124, 124. Машинаны караңыздар, аябай көп. Биякта дагы бар, биякта дагы көп. Ошон үчүн 124 көрсөтөйүн. 124түн баасы жазылыппы? Эми бизде, билесиздер, туугандар, Ошто баасы жазыла бербейт. Капот негедир башкача, башка коюлупту. 91-жылы чыгарылган, ооба. 504 менен 40 90 90 деген ээсинин номери экен. Объем болсо 2. Азыр өтөбүз ошол жака. 124, 124. А биякта болсо могул жерде сешка, сешка. Баасы канча экен, баасы? 350 000 кеми бар. 350 000 кеми бар. Максимальный түшүп беребиз. Максимальный түшүп беребиз дейт. 98 дейт жылы. Байланыш номерлери. Машина каякта жүргөн? Жалал Абад. Жалал Абад. Коробка автомат. Механика экен, а? Полный ходовой кылынган жакында. Баары жакшы, а? Аалам Кабар. Жакшы, жакшы. Мына көрүңүздөр. Жакшы эле түшүп беребиз дейт. Эгерде ушундай унаа издеп жаткан болсоңуздар, чалабыз, жөн чалмай жок, туугандар. Болду, соодаңызды берсин. Бияка жылсак, могул жерден 211лер турат. Анакей, 211, 211, 211. 211. Так, бул унаанын чыгарылган жылы 2003 дейт, объем болсо 5, машалла, 5, 5. Үстүндө люк бар. Канча пробеги менен экен, акалар? Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жакшы. Баасы канча, баасы? Баасы 12 000 deyapmiz. 12 000. Канча жүрүп койду эми? 250 000. 250 000, 250 000. Мына куюлма дискалар менен, караңыздар. 250 000 пробег. Суммасы канча деди? Суммасы канча деди, эстен чыгып калат, сурайбыз. Так, беш, туугандар. Канча дедиңиз баасын? 12. 12, а, болду. Жакшы, жакшы, болду, соодаңызды берсин. Ютубтан Аалам Кабар деген. 12 000 дейт. Бул маалымат кагазы жок экен, туугандар, маалымат кагазы жок экен. Биз алдыга карай жыла берели. Туугандар, кийинки унаабыз бул 124, 124. Абалы жакшыдай көрүнүп атат. Ички салон жагын бир сыйра көрсөтүп коеюн. Арт жагы чехолдорду кийгизип коюптур. Коробка механика. Эми орто абалда экен, туугандар, бирок баасы жазылбаптыр, тилекке каршы. 94 дейт. Мынакей байланыш номерлери. Биякта 210 турат. 210дун көрүңүздөрчү, чыгарылган жылы 99 дейт. 0999 менен 992 991 деген ээсинин номери. 99 жылы. Баасы канча болуп кетти? Баасы канча экен? 650, 650. Башта жакка барасызбы? 210, 210. Биз алдыга карай жылайлы. Так, анаке, мынакей мерс деп ушуну айтса болот. Караңыздарчы, мына мерс сүйүүчүлөр. 210, ак түстө, 3.2, чыгарылган жылы 2000 жылы чыгарылган, коробка автомат. Байланыш номери 0554 менен 96 56 96 деген ээсинин номери. Үстүндө люк дагы бар. Салон жак жабык, тилекке каршы, салон жак жабык. 3.2, Ош шаарынын номеринде. 3.2, 3.2. Кийинки унаабыз 211, 211. Так, жылы 2003 дейт. Полный комплектация, 54 менен 96 56 96. Абалы жакшы. Үстүндө люк дагы бар. Ака, баасы канча? 13,5. 13,5. 210да сиздерден? Ооба. Ал канча? 10,5. 10,5, а? Бул 13,5. Lexus'та тартып бердим. Болду, бул пробеги канча мунуку? 217. 217. 210дукучу? Онукун точно билбейм. Точно билбейсиң, а? Машинага көрүнөт. Болду, болду. 210дун дагы баасын сиздерге айтып, туугандар. Бирок 210 ля-ля экен, туугандар. Ля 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 ля. Ягынан мындай көрсөтөйүнчү сиздерге. Көрсөтөйүн. Мына Lexus сизденби? Баасы канча бул? 16, а? RX 350, туугандар. 16 000 дейт. Эми суроолор боюнча кошуп коелу, эми ээси тартып кой дейт, бир тартып коелу. Биз буюрса кызматтабыз. 3,5, туугандар, абалы жакшы дейт, 2007. 0554 менен 96 56 96. Бул да эле дөңгөлөктөр көрүңүздөр, ичи болсо коричневый салондордо, туугандар. Эми ичин ачып, дагы бир сыйра көрсөтүп коелу. Үстүндө люк дагы бар. Баарыңыздарга ушундай унаалар насип кылсын деп каалабыз, туугандар. Темадан алыстабайлы, бияка жылсак, могул жерде караңыздарчы, 3,2 чекчейип турат го, 3,2. Люк дагы бар, караңгылатылган, туугандар. 2002, 2002. Көрөбүз. Биз алдыга карай жылайлы. Кийинки унаабыз, туугандар, бул 211. 211. Баасы канча экен, ака, мунун? 11,5. Жылычы? Мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Байланыш номерлерин дагы пауза кылып көрсөңүздөр болот, эгерде унаа керек болуп турган болсо. Газ дагы барбы? Газ, бензин. Газ, бензин дейт. 3,2, туугандар. Подогрев руль, подогрев сиденья бар экен. 3,2, 2004. Үстүндө люк дагы бар экен. Бисмилла деп ачабыз. Салон жак кожаный салон. Я жакшы. Көрөбүз. Болду, ака, соодаңызды берсин. Салам алейкум, туугандар, менин атым Данияр. Биз ушул Оштогу эң биринчилерден болуп Билим берүү министрлигинен алынган сертификаттын, лицензиянын негизинде окуу курсун ачтык. Биздин окуу курсубуз электромонтажниктерди даярдоо. Биздин окуу курсубуз Ошто Таатанда администрация имаратында экинчи этажда жайгашкан. Биздин окуу курсубуз мына уже төртүнчү группаны уже бүтүрүп атабыз. Мына буюрса, азыр уже бешинчи группа набору болуп баштады. Ушул окуу курсубузда биз менен кошо биз Актан агайыбыз чогуу өтөбүз сабактарды, теория жана практика жактарын беребиз. Андан сырткары биз кабинетте сабак берген соң, андан биз стройкаларга чыгып, үйлөргө барып, ошол жерде практический занятие менен биз тажрыйбабызды бекемдейбиз. Окуу курсубуз 2,5 ай, 2,5 айдан 3 айга чейин созулат. Окуу бүткөндөн кийин экзамен тапшырып, экзамен жакшы тапшырган болгон болсо, анда биз ар бир бүтүрүүчүгө сертификат беребиз. Анан азыр мына Актан агай дагы бул биздин практический жагынан айтып берсе. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Бул Сапат Про окуу борборунда негизги бул жерде 10% теория болсо, 90%и ушундай практика жумуштары менен алек болушат балдар. Бул жерден эң негизгиси жөнөкөй бир клавишалуу выключательден баштап, щиттин эң татаал мындай электроаппаратураларды чогултушат бул жерде. Азыр мына жерде үч бала иштеп атышат. Бул жөнөкөй гана мына щиттин сборкалары, бул автоматтарды кандай тандайбыз, бул жердеги чыңалуунун номиналы, ампераждарын аныктап алабыз. Балдар өздөрү ушундай кылып практикалык түрүндө иштешет. Бул жерде балдар азыр ушул эки лампочканы күйгүзүүнү, эки клавишалуу выключатель жардамы менен эки лампочканы күйгүзүүнү үйрөнүп атышат. Бул күйгүзүүдөн мурун дагы бул жерде щиттерге кандай, бул жерде автоматтарды, узолорду тандап алышты үйрөнүштү биринчиден. Розетканы кандай коюш керек, мына вагалар менен кандай иштеш керек, анан чыңалуудан кандай этият болуш керек, ошолордон бери бул жерде үйрөтөбүз. Бул жерде биринчи эле күнү студенттер келип ушул кабинетке кирери менен биз теориясын баштайбыз. Бул жерде өзгөрмө ток, турактуу ток, ушулар жөнүндө бир сыйра маалымат берилет. Андан кийин кандай өндүрүлөт, кайсыл жерде колдонулат, ошол боюнча дагы бир сыйра маалыматтар болот. Бул жерде өлчөө бирликтери же болбосо единица измерения. Физикалык чоңдук, мисалы, токтуку, чыңалынуку кандай болот. Бул жерде электр коопсуздугу боюнча дагы эмнелерди колдонобуз, перчаткилерди кандай. Анан бул жерде анан уже баягы немелер башталат, өзүбүздүн жумушубузга багыттайбыз. Монтаждар, кабель линиялар кандай тартылат, ошолор жөнүндө айтып беребиз. Бияка чыгайлычы, бияка. Мынакей, мерстин мерси дейт, 212 болуп кала беле? 2017, туугандар. Пробег болсо 187 000 жүргөн боюнча экен. Байланыш номерлерин көрүп турасыздар. 220, 220, туугандар. Биз алдыга карай жүрүп жылайлы дагы. Сиздерге дагы бир 211-ди көрсөтөйүн. Ал жерде 211 турат. 211 турат. Бирок баасы жазылып отур 3.2 2002. Үстүндө люк дагы бар. Ушундай, туугандар. Биз алдыга жылабыз эми. Мерс сатылды ака? Жок. Бул канча болуп калат? 200? 203, а? 550? 580, а? 203, туугандар, ушул 202, 203-төр. 211 менен 203-түн айырмасы мындай. Аркаңкы стоптор, алдыңкы фаралар менен бир аз эле айырма болбосо. Ушундай. Так, буяка жылабыз. Мына жерде 210 чыгып келатат, кара. Сатылдыбы бул? Канча сурап атасыздар? 6,5. Жылычы? 2000. 6,5 дейт. Жылы 2000. Буякта дагы Жалал Абад көчөттө 211 турат, туугандар. Мунун жылы канча экен? О, баасы канча бунун? 800. Жылычы? Ооба, жылы 2004, а, болду. Оюну бурбайлы, нарактан сүйлөшүп турат. AMG, туугандар. AMG. Мына биякта дагы 210. 210 баасы канча, таксыр? 450? 450. А, 450 000 сом. Эки объем. Жыл болсо 2000 дейт. Туугандар, байланыш номери 0555 менен 21 71 94. Абалы жакшы дейт. Абалы жакшы. Абалы жакшы. Көрүңүздөрчү. Абалам кабар деген. Болду. Кошуп кой. Канча баасы мунун? 650 дейт. Kia. 650. Kia не деген машина болуп калат бул? Kia Ceed деген. Kia Ceed? Бул каяктын сборкасы? Корея. 650 000 сом сурап атты, туугандар. Коробка механика дейт. 2009. Байланыш номерлер шашпай пауза кылып көрсөңүздөр болот. Салон жагын бир көрсөтөлү. Коробка механика экен, а? Коробка механика. Коробка механика. Монитордо чакан монитор бар экен. Мен буну Россияда отпаймынбы? Кореец экен да? Кореец. Кореец. Жакшы. 2009. 2009. Бул Кыргызстанга качан келген? Куюлма дискалар менен, туугандар. Жалал Абадский учетто экен. Көрөбүз, көрүңүздөр. Болду, ака, соодаңыз берсин. А, өзүңүздүн атыңызда болду, өзүнүн атында экен, туугандар. Өткөрүп дагы берет. Сразу грипп тийгендей болуп атат. Грипптен этият болобуз. Азыркы убакта погода алмашып, ушундай көп жерде грипп жүрүп жаткан кези, этият болуңуздар. Так, сешка сизденби? Универсал баасы канча, ака? 510 000, 99 дейт, эки сегиз экен. А, свежий перегон дейт го. Каяктан келди бул? Белоруссия. Үстүндө салон жагы көрүңүздөр, люгу менен экен, кожаный салондордо, кара коробка, автомат. Белоруссиядан келиптир да. Эмне дейсиз? Обдув, подогрев. А, подогрев сиденья полный, а? Обдув дагы бар. А, мынакей массажер, ооба. Бул бензин экенби? Бензин дейсиз. Бензин, бензин. Расход нечте бул? Эзилген. Белоруссиядан келиптир, ооба. Бул канча мына? 510 000. 510 000. 5700 доллар. 2,8 дедиңиз, а? 2,8, ого. Туугандар, 2,8 экен, караңыздар. А, жакшы. Биякта дагы турат. Бул деле, туугандар, сешка. Так, жылы 98 дейт. 2,4, абалы жакшы дейт. 755 менен 45 74 45, а? Лабораска мотор. Бунун салон жагын көрөлүчү бир. 430 кам бар. Бул да сизденби? 430 000 сом кеми бар дейт. Эзилбеген дег, а? Ооба. Көрүнүп эле турат, сырт жагында эле өзү эле айтып турат. Жакшы. Болду, ака, соодаңызды берсин. Кайсыны? А, сервы үчүнчү поколение экен, а? Кошуп коелу. Протекторлары жакшы экен, а? Баасы канча экен? 13 700. 3,5 учетунда. Болду, болду, ака. 13 700 дейт. Чыгарылган жылы 2008, 2,4. Байланыш номерлер көрүңүздөр. Үстүндө люк дагы бар экен. Ички салонду көрөлү. Ички салон жагы. Мына салонду караңыздар. Коробканы көрөбүз. Мультируль. Арт жагы, үстүндө дагы жогоруда айткандай люк бар. Жок. Алам кабар деген. Алам кабар. Сервы үчүнчү поколение. Болду, ака, соодаңызды берсин. Ондар, биз буюрса алдыга карай жылайлы, темадан алыстабайлы, мына ушул мерстерди да кайрадан эле сешка. Чыгарылган жылы бул 94 дейт, 1,8, баасы 310 000 сом сурап атыптыр, ээси срочно деп жазып коюптур. Сизденби? Срочно депсем канча болор баасы? 280. Коробка автомат экен. Ички салон жагы. Үстүндө люк дагы бар. Машина каякта жүргөн? Ошто эле. Бул кайсы область экен, ака? Болду, ака. 122. Жакшы. Болду, ака, соодаңызды берсин. Көрөбүз. Так, азыр бияка жылайлычы. Мына жерде мен дагы бир 211-ди көрүп калдым. 211, 211. Ака, бияк сизденби? Баасы канча? 10,5 дейт. 10,5. 10,5 дейт. 3,5, туугандар. 2005 чыгарылган жылы, абалы жакшы дейт. Байланыш номерлерин көрүңүздөрчү, туугандар. Авангард, Авангард. Так, ички салону булар кожаный салон. Мына көрөбүз, арт жагындагы үстүндө люк дагы бар экен. Авангард, Авангард. Жалалабадский учет да. Болду, ака, соодаңыз берсин. Ал жерде 210 жүрүп турат. Баасы канча экен? 580, 99 дейт жана. 580. 580. Биякта ана 124 сиздерденби? Баасы канча? 470. Үстүндө люк дагы бар экен. Коробка автомат. 470 миң сомдой. 94 жылы чыгарылган. Байланыш номерлерин көрүңүздөр. Прямой эфирби? Жок. Жок, видеого алып атабыз. Көрүңүздөрчү. 124 сураган биздин көрүүчүлөр. Дөңгөлөктөр, протекторлорун дагы караңыздар. Кийинки унаабыз, туугандар, 210. 210. Баасын канча дедиңиз? 300 ками бар. Мотор жагы жакшы элеби? Жакшы, а? Баары жакшы, 96 дейт, туугандар, жылы. Байланыш номерин көрдүңүздөр. Үстүндө люк дагы бар экен. Машина каякта жүргөн? Ошто. Ошто эле, а? Ошто жүргөн дейт. Коробка механика экен, а? 270ке бере берем. 270ке бере бересиз. Нак болсо. Нак болсо 270ке бере берем дейт. Жакшы. Сырт жагында бир аз иштер бар экен, а? Aa. Ондар көрөбүз. Сиздерге болор баасын дагы айтып койду. Эси менен байланышып көрүңүздөр, эгер 210 издегендер болсо. Болду, ака, соодаңыз берсин. Мынакей кийинки 210дор. Кийинки 210дор. Баасы канча экен? 650. Жылы болсо 99 дейт, туугандар. 99. 99. Биякта дагы мерс турат, туугандар. Бул япошкабы? Так, бул унаанын чыгарылган жылы 2001 дейт. 4-3 машалла. Байланыш номери 0551 менен 44 44 44 43. Бензинди бул көрүп атса керек эми. Дөңгөлөктөрүн караңыздар мына. Туугандар, мынакей мына ушинтип бул чыгарылышты жыйынтыктайлы эми. Биз сиздерге колубуздан келишинче кызматыбызды өтөдүк. Андыктан ар дайым биз менен бирге болуңуздар. Сиздер бар, биз бар дегендей, кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин аманчылыкта барыңыздар. Бакубат жашоодо жүрө бериңиздер.